Значит, тиги японский киткат, ну, сиз билесиңер. Тиги японский киткатты билесиңер, это с персиком. Персик менен эже. Жашооңуздар персиктей Сакура, болсун э сакура чогуу. дегендей эле. Сизге эме, глазные капли, витаминный. Вот. Анан туура болот. Не, анан байкеге, не знаю, менде японский полотенце. Бетиңерди ачып койгула, колуңар. Жакшы. Мынакей. Сизге берилди. Evet, size hediyeymiş. Havlu mu? Evet. Evet, hediye hocam size. Ne yapıyoruz bununla? Ошо. Böyle. Сиз болсо бизден О. Манас университети О, сиз очень Японияда приятно. 30 жыл жүрсөңүз, Манас. Манас университетиде 30 жашка Калина. толуп атат. Это Калина. обожаемый. Я люблю калину. Я не могу. Чем вы меня пригласили? Биз ушу Вот. Японияда 30 жылдан ашуун убакыттан бери жашап жаткан замандашыбызды, кыргызстандык аттуу Сапарбек агайды чакырганбыз. Сапарбек мырза убакыт бөлүп келгенине ыраазычылык билдиребиз э, Марлен. Анан бири бирибизге жардам Туура айтасыңар. Негизинен Сапарбек байкенин катталуучулары негизинен ким болсо дагы агайдын ушул кезге чейин тажрыйбасын көрдүк. Ошол менен алдыгы азыркы учурда бул жаштарга үлгү болсун деген максатта биз өзүбүздүн эфирибизге чакырганбыз. Негизи маек аябай жакшы болду. Эгер мүмкүн болсо, угуңуздар деген ишеничтебиз. Манас радиосун Японияда да угуңуздар. Так, виски же чиз болобу? Сүрөткө түшүп атабыз кыздар менен. Значит, тиги японский киткат, ну, сиз билесиңер. Тиги японский киткатты билесиңер, это с персиком. Персик менен эже. Жашооңуздар персиктей Сакура, болсун э сакура чогуу. дегендей эле. Сизге эме, глазные капли, витаминный. Вот. Анан туура болот. Не, анан байкеге, не знаю, менде японский полотенце. Бетиңерди ачып койгула, колуңар. Жакшы. Мынакей. Сизге берилди. Evet, size hediyeymiş. Havlu mu? Evet. Evet, hediye hocam size. Ne yapıyoruz bununla? Ошо. Böyle. Сиз болсо бизден О. Манас университети О, сиз очень Японияда приятно. 30 жыл жүрсөңүз, Манас. Манас университетиде 30 жашка Калина. толуп атат. Это Калина. обожаемый. Я люблю калину. Я не могу. Ассаламу алейкум, достор. Охайо минасан, генки деска. Бүгүн тиги эме, соседтер менен, кошуналар менен, мынакей братишкалар менен, достор менен, туугандар менен. Карим менин братишкам, байкем Хамид. Мынакей. Охайо. Жайында отурганбыз э. Байке, эт жейсиңби, эт жейсиңби? Келдик, эмне жейсиң бүгүн? Шишкебек. Кебаб, самый вкусный кебаб. Я название ресторана не знаю, но, короче, эме, хочу подарить обещанный Хамиду байкеге японскую подушку. Смотрите. Он меня это, постоянно: «Байке, японский подушку привези, блин», депчи. Здесь она внутри, гречневая шелуха. Она полезная, здоровая. Потом высота регулируется, видишь, да, вот здесь привязывается. Вот так. Видишь как? Здесь привязывается. И с этой стороны привязывается, смотри. Это чисто японская технология, made in Japan. Ну, сейчас все айтасың: «Байке, у нас этого завались» деп. Так, покажи, Хамид. На, Хамид, лови. Байке, рахмат. Наконец-то. Наконец-то. Вот. 2 года. 2 года ждал, представляешь? Ну, нормально, да? Конечно. Вот. А, это, Леха, оператор. Ты извини. Короче, как это японская баня, куда я хожу. Чисто японское полотенце. Тебе, короче. Все, Стой, стой, не двигайся. Вот так вот. Все, рахмат, Сапар байке. Давай, тебе, балдар. Аш болсын. Ну, а Карим это отдельно, это он же знает. Все, ладно, пока едем. Вот, вот это мы ждали. Ой, обалдеть, а. Аромат какой стоит. Ой, блин. А ты, блин, Это у давайте, нас ладно. первая партия. Давай, первая партия. Давайте вот так на середину. Ну, давайте. Ассаламу алейкум, достор. Охайо минасан. Кечээ жетинчи каналга интервью берген болчумун. Пожалуйста, кирип көргүлө YouTube каналда, Инстаграмда, Фейсбукта комментарий жазгыла. Бүт силер мага подписка кылып. Суроо берип аткан вопростордун баарын, бүт баарын мынакей журналисттерге жооп бердим, айтып бердим четко, четко. Ошонун баарын кирип көргүлө. Мынакей, тиги воспитание, 12 жылдык воспитание, качан төрөлдүм, качан үйлөндүм, балдарым эмне кылып атат, эмне жумуш жасадым, кантип бардым Японияга, качан келдим, мынакей. Давайте, Минасан, поддержка. Наоборот, биякта менин подписчиктерим айтат, всегда, всегда открыт. Биздин программабызга маек куруп келгениңиз үчүн ийгиликтер гана болсун. Спасибо, с удовольствием. Бүгүнкү берүүбүздө блогер, социалдык тармактарда активдүү жараныбыз десек болот, Сапарбек агай менен маектештик. Кийинки берүүлөрдөн аман туруңуздар. Саламатсыңарбы? Значит, япон тили жөнүндө. Так, значит, есть курсы японского языка, да? Канча айда жатташ керек, канча акча төлөш керек? Смотрите, у нас уровни Марготу, они. Для чего вы используете, можете сказать еще раз? Ну, чтобы поехать в Японию, ощутить свою американскую, японскую мечту, жить там. Я про видео, зачем вы его снимаете? Вы кому-то хотите просто Да, у показать меня или 120 выложить тысяч куда-то? подписчиков, они хотят японский язык изучать. Вот они просят, каяктан жаттайбыз, каяка барсак болот, канча төлөсө болот депчи, жапон тилин каяктан жаттаса болот депчи. Так, давайте я вам учебник покажу. Балдар, мынакей, есть курс японского языка. Вы преподаете на русском языке или на кыргызском тоже? Мы преподаем на русском языке, но есть ребята, например, этнические кыргызы, которые не понимают русского языка, а им преподают отдельно на кыргызском языке. Ну, То всё, есть отлично, у нас значит, да, мынакей. преподаватели говорят и на русском, и на кыргызском, и могут урок проводить и так, и так. О, отлично, билингвалдар экен. Значит, когда можно прийти к вам и записаться? Мгм. У нас центр работает с 9 утра до 17:30. Вы можете подходить в любое время. Прям в течение независимо от этого времени. этого, февраль можно подойти, март можно подойти. У нас регистрация до Вот. 14 февраля. А, мынакей, балдар, 14 февралга чейин келип регистрация кылып, акча канча төлөш керек? У нас оплата зависит от уровня. Уровня. Например, начальный уровень стоит Начальный уровень деген 30. тиги учурашып, анан тиги послать эткенге ошо начальный уровеньде канча, 12 000 сом төлөйсүңөр, канча ай, бир ай, 2 ай? 5 месяцев. 5 ай 18 жаттайсыңар. недель. 18 жума жаттайт экенсиңер, анан Японияга барып жыргап жашай берет экенсиңер. Так что давайте, 18 000 сомго бир кой аласыңар, андан көрө келип тил жаттагыла. Все. А если тиги президент болом или дагы бир тиги космоско учам десеңер, 13 500 сомго уровень N1, да? А1. А1ди аласыңар, анда вообще мен менен жарышасыңар. Все понятно, спасибо. Лолита, Лолита. Мынакей, японский центр, келгиле, второй этаж, Киргизский национальный университет, адрес: седьмой корпус. Турузбекова 109. Турузбекова 109. 109. А вы нам ТикТок свой оставите? Зачем? Подписаться? Подписаться хотите? Серьезно? Да. Зачем? Я же неизвестный. Ладно, давайте. Значит, келесиңер, спокойно жаттайсыңар, жумушту барып табасыңар, тилди менен өзүңөр барасыңар, короче, супер билингвал болосуңар. Тиги космоско баргандай эле учуп барасыңар. Давайте. Все, ладно, до свидания. Этаж. Мына биринчи этажына адашпай, тияка бияка баспай, экинчи этажга чыгасыңар. И эме прямо эшикке кирип кетесиңер. Балдар, Фрунзе, Турузбекова, келесиңер, мынакей, Кыргыз Республикасынын Жапон борбор, японский центр республики, Республик Жапан деп, мынакей, экинчи этаж, көрдүңөрбү? Мынакей, бүт жазылып турат, все четко, эч жака адашып кетпейсиңер. Парковканы, машиналарды бияка коесуңар, киресиңер, акчаны төлөйсүңөр, жаттайсыңар. Ушул менин пайдам болсун. Жапон тилин жаттап, анан Киотого келсеңер, анан мен менен японча сүйлөшүп, анан жумуш табабыз без проблем. Только обязательно японский центр, эме, японский язык нужен, түшүндүңөрбү? Тили жок, эч жака бара албайсың, дудук болуп, эч ким силерди жумушка албайт. Мынакей, көрдүңөрбү? Адамдык өнүгүү кыргыз япон борбору, мынакей. Охая минасан дегендей, бүгүн Мирлан подписчик чакырып, анан мен колум бош болуп, как раз бул райондо болуп, тиги эмне, наглый эле кирип келдим. Остальное Наглый эле эмес, чакырып атайын эметем. Тетиги Япониядан бери кызыгып, Сапарбек байке келиптир үйүбүздү көргөнү. Элдин, баягы Кыргызстандын баарын эле таанымал болду окшойт биздин үй. Могу топканын ичинде отурабыз. Так что Сапарбек байкеге. Чогуу чай пай ичип отурабыз. Молодец. Аябай ыраазымын. Молодец. Тиги Мирлан деген үйүн көргөздү, технологиясын айтып берди, как строил, что делает. Азыр Инстаграмды көрүп, блин, ай, сен тиги кыргызский министерство строительствонун эме министри болушуң керек. Если пайдасы чоң, бүт баарын көрүп чыктым. Элге пайдабыз тийип, элдин кызматында жүрөлү, ошол. Мынакей, азыр чай ичебиз, тамак жейбиз. Все равно строительство мне интересно да. Монун баарын кантип жасады, эмне кылды депчи. Анан мен если японский технология эмне болсо сурагыла, мен бүт баарын айтып Биякта, Сапарбек байке, мындай да, башыбыздан өттү да. Жаш кезекте бирдемени жасайын десең, билбейсиң. Билбейсиң. Кимден сурашты дагы, анча мынча мастерлер даже карап койбойт, айтып да койбойт. Анан ушунча жашка келип алып, өзүмө үй салып атып туруп, анан болгон тажрыйбаң менен баягы бөлүшүп, көрсөтүп, пайдам тийсин деп деген эле ойдо. Рахмат. Элге пайдабыз тийип атат. Спасибо, аригато. Ладно, давайте едем дальше, тамак. Менин атым Мирлан. Ошо Инстаграмда дагы, Тиктокто дагы подписчиктерим бар, көп эле киши тааныйт болуш керек. Кыйын. Анан көп киши ар бир видеомдун астына жок дегенде бир эки комментарий келет да, үнүңүз деген ошо Сапарбек Голос. Үнүңөр окшош экен деп атышат да. Анан экөөбүз жазышып кетип, мен Сапарбек байкени деген үйгө чакырдым, кезигели, байке депчи. Анан Кудай жалгап, Япониядан келиптир да, үйгө чакырып алып, азыр үйдү деген бир обзор кылып атабыз да. Жок, анын астында деген биз кирип чай ичтик. Чай пай ичип Тамак чыктык. жеп, бүт баарын обсуждать этип, сүйлөшүп, соцсеттин баарын карап, делиться этип, Анан эме успокоились. Подвалга И теперь Подвалга келдик. Келдик, мужской территорияга келип. Давай, Мирлан. Рассказывай. Иттей көп подписчицаларым аябай жакшы, бир жакшынакай бир сөздөрдү жазышат да. Я прям таю да, я в экстазе. Ошо подписчицаларга арнап бир куплет ырдап берип коеюн. Давай, пожалуйста, уняйсың. Кекисиңе рахмат, рахмат. Узатып бара жатам чыбучудай ички сырды кайда Рахмат. Күттүрдүм. Рахмат. Сени мен күттүрбөй келчи сен, ар жол күтүп жолдорумду сагындым сени. Жолдорумду сагындым сени. Ох, эки мыкты блогер. Ай, молодец, дай пять. Бул подписчицаларга, айымдарга, кыздарга аябай жакшы бир комментарийлерди жазат, чын от души жазылат. Не, между прочим, Мирлан, ты женский пол всегда положительный комментарий жазышат. Всегда поддерживает. Всегда поддерживает, правильно, да? Анан мужской половина болсо, не знаю, же жазганды келбейби, же кысынышабы. Ну, рахмат от души, баарына ушундай экөөбүз тең жөн эле жүргөн балдарбыз да, туурабы? Жөн эле жүрөбүз. Сен үй салып атасың, ошону тартып салып атасың, кишилер көрүп атат. Мен тиякта жашап жүрөм, жөн эле кетип баратып тартып салып көргөзүп коем. Анан последнее время, тиги акыркы убакта Кыргызстанга келгенде, мына Мирлан сага тиги окшогон жигиттер да, тиги уже в возрасте деген, мына союздун кишилери. Дагы ырдаңыз катуураак дейт. Кандай? Дагы ырдаңыз катуураак дейт. Эмнени ырдайбыз? Давайте. Любой. Кайсыны? Орусча, кыргызча? Давай орусча, анан кыргызча, что? Орусча. Давай. В этот вечер снова ждет тебя другой. Это он украл любовь у нас с тобой. Не ходи к нему навстречу, не ходи. У него гранитный камушек в груди. Правильно, правильно. Не ходи к нему навстречу, не ходи. У него гранитный камушек в груди. Ай, молодец. Хлопаем, ребята. Эме, розалар менен хлопаем, розалар менен. Дагы. Пугачеваны билебиз да. Конечно. Японияда, между прочим, японцы думают, что это их народная песня. Алых миллион раз. И Нет. ошолор ошентип ойлошот. В 75 году японский эме, Пугачева Япония келип кеткен. Теперь давай ее попоем. Давай, украинский ресторанга келген, где я когда-то работал. Жакшы, жакшы. Жил был художник один. Белые холсты, но он актрису любил, ту, что любила цветы. Правильно. Он тогда продал свой дом, продал картины и кровь, и на все деньги купил целое море цветов. Миллионы, миллионы, миллионы алых роз. Из окна, из окна, из окна видишь ты. То влюблен, то влюблен, то влюблен и всерьез. Твою жизнь для тебя превратит в цветы. Вот. Советский Союз вот. Миллионы, миллионы, миллионы алых роз. Из окна, из окна, из окна видишь ты. То влюблен, то влюблен, то влюблен и всерьез. Свою жизнь превратит в цветы. Ай, Ностальгия, ностальгия, ностальгия. Никогда не Или пел, никогда Даша. Не выступал. Майбах 223, привет дейт. Привет. Ай, роза берип атышабы? Ооба. Точно? Подарки и так далее. Миллион роза ырдасак. 163, 200 болуп аткан. 30у качып кетти. Орусча сүйлөсөң эле качып кетишет. Все, на кыргызский переходим. Давай, киргиле. Кол чаап атышат, кол чаап атышат. Кыш бүтүп келатат, акыркы ай. Жаз келет. Роза. Ошо менен жаз келатканда. Рахмат, рахмат. Жай, жай. Ай жарык, ай жарык, ай жарык. Айланып, айланып, айланып. Мындай сунуш киргиздик, сунуш бир ай киргиздик. Койчу эми түн ортосу кайталы, кайталы, кайталы. Эй, молодец. Жаш убакта кыздарга кичине мындай. Дискотека? Биздин убакта, 90-жылдарга чейин, магнитофондор мындай көп популярный болбостуктан, айыл айыл болуп көчөлөрдөн гитара менен ырдап, шаңгырап көчөлөрдөн басчубуз. Да. Ооба. Нормально? Да, 185. Комментарии пишут? Плохие комментарии? Нет. Нормально? Подарки кидают, розы. Ну вот, смотрите, да? Еще 10 минут. Сайыс убагында деген, мен 75-жылы тиги Макаренкода окуп жүргөндө, Рыбачийде. Папашага деген морской флоттон матростор Шарп 91 на 91 деген японский магнитофон алып келип берген. Мен баягында стримге чыкканда көргүзгөм. Ошону бир монтип чеке көтөрүп алып, кассеталар салып алып, анан тиги Рыбачинин дискотекасына барып ойнотуп бийлечүбүз. Андан бери 45 жыл өтүп кетти. Эй, магнитофонду көтөрүп алып, полный громкость кылып алып, көчөлөрдү басып, Вот. это же шикарно, это. Эмне деген золотая молодежь считалась. Золотая молодежь. И не у каждого магнитофон был. Магнитофон был. И гитара, ырдага, гитара ойногон жигиттер деген жөн эле это рубаха парень, первый Правильно. парень на деревне деп Вот. считалось. Ну все, давайте, Милан. Рахмат. Снова корабли уходят в море, ветер чуть колышет паруса. Сен театр. Ладно, до встречи. Давай, эй, рахмат. Канча, канча киши? Так, нормально. Салам алейкум, достор. Охайо минасан, генки деска. Так, бүгүн дем алыш күнү, воскресенье. Воскресенье. Алмазбек досубуз бир жылдан бери «Сапар байке, жолугалчы, Сапар байке, жолугалчы» деп, бүгүн кичине колум бошоп, дем алыш күнү да. Уже какое число сегодня? 8. 8-ши. 9-бу, 8. 9-февраль. Ну, эми айырмасы жок. Значит, биз деген азыр, Алмазбек, чем занимаешься? Кузов без покраски кылабыз. Без покраски машинени жасайсыңар, э? Жасайбыз. Значит, в первую очередь геолокация. Бул деген Медерова деген көчөсү, мынакей, Медерова 100, э? Медерова 100. Если мындайынан прямо айдаса, каяка кетет? Бул жак Советский. Советскийге чыгат. Так, бияк болсо? Душанбинка. Душанбинка. Мынакей, келесиңер спокойно, мынакей, хозтовары, биягында покраска, ичине киресиңер, ичинде Без покраски деп жазылып турат. Жазылып турат, э? Реклама, мына. Мынакей, жазылып турат, көрдүңөрбү? Эми азыр Алмазбек бизге айтып берет, э, смысл, секреттин баарын, эмне кылат, кандай кылат. Управление вмятин без покраски по технологии Пи ПДР. ПДР. Ал что это ПДР. говорит? Ушул технология, без покраски кылып жасайбыз, тетинде восстановление кылабыз өзү. Ну, ошону азыр живой көргөзүп Живой бересиңби? көрсөтүп. Все, идем. Так, ладно, кеттик, азыр машинаны киргизейин. Мынакей, бокста, оказывается, азыр машина бар экен. Мына машина Кореядан келген машина. Бул машинанын могу артындагы багажник. Багажнигин. До, послеси бар. Мына бул послеси, мына буюрса, бүттү, эч кандай краска болгон жок. Жок, а предыдущий эмеси барбы? Бар, видеосу бар. Телефонун алып чыгып көргөзүп койсоң мага. Видеосу бар, алып. Потому что бул деген конечный результат болуп атпайбы, туурабы? А предыдущий, эң башында эмне болду эле бул машинечи? Бул машина мына мындай келген. Так. Мына бизге Кичине бурса. Кореядан Туксон машинасы келген. Машинанын Ой, крышка, понятно. багажнигин Ты без смотри. покраски жасайбыз ушул жерин. Мына бул жерлерин Эч кандай краска турбайбы? болбойт, өзүн түздөп, тегиздеп, полировка кылып беребиз, заводской. Ушуну жасадыңар? Ушуну жасадык мына. Мынакей. Жасадык, мына эч кандай краска болгон жок мына. 2 күн. Родной кузов. Родной кузов. Первоначальный. Первоначальный, өзүнүн заводской бойдон абалына келтирдик мына. Вообще билинбейт. Эч кандай краска Мына. болгон жок. А буну жасаганда деген силер кантип жасайсыңар? Азыр өчүрсөң, тиги лампочка эме. Волнаны, например. Бул, например, могу Камри 70 эшиги. Камри оригинал эшик, мына стоянка коюп койгондо муну жөнөп кетишкен. Мына могу лампа эмнеге ошол именно вмятиналарын көрсөтөт баарын. Му Анан кийин, волнообразный. мондай инструменттер менен, анан мындай клейлер менен атайын Кана? клейди ысытып, Ысытып. буга жабышат. Андан кийин анча мынча көтөрүлбөй калган жерлерин мына мындай инструмент менен көтөрүп туруп, анан кийин мындай жасалат мына. А, вот она как. Ушундай болуп туруп, бул Профи турбайсыңарбы? Майда жумуш да. Бул кырка эме, аябай кропотный тиме эле, тиги алмазды грань кылгандай. Ошондой жумуш, ошондой болуп туруп, анан түздөп туруп полировать этебиз, болду, эч кандай. А эмечи, шпаклевка? Жок, шпаклевка болбойт, краска болбойт. Мына ушул Эмнеге? эшик дагы, мисалы, ушул эшикти дагы өзүн түздөйбүз, тегиздейбиз, накладкаларын коебуз, полировка кылабыз, болду, краска болбойт. Значит, мен Заводской краска бойдон калат, өзүнүн. Менин машинемди шпаклевка кылып, азыр жарылып жарылып трещина болуп калды, көрдүңбү? Мисалы, азыр ушуну, например, шпаклевка кылып коет да, мисалы да кээде. А биз ошону өзүн эшикти чечип алабыз, ушундай чечип, полду баарын чечип алабыз, ушуну түздөп. Молодцы. Кайра коюп коебуз. Молодцы. Эми краска, шпаклевка Канча болбойт. жылдан бери иштеп атасыңар биякта? Бул жумушта уже 2 жылдан бери именно без покрасканы. Тиги эме жаңы келген машина. Стоящий машиналар экен, э, бүт жасаганы. Мына Туксон, бул даяр болду, могу Санта Фе. Ал Кайсы? бул Туксон, могу Санта Фе даяр болду. Бул А бул уже даяр болдубу? Даяр, готовый. Бул уже Каягын жасадыңар 2 күн буну? таштады, 2 күн мурда. Бул жакта мына бул жердин Кореядан келген машина, свежий. Свежий. Бул жерде вмятинасы бар эле. Мына майда чүйдө мына дактар турат. Анан бул жерде дагы бар эле. Ушуну түздөп, эми азыр муну полировать этебиз. Полировать этесиңер. Болду. Первоначальный вид, товарный вид. Заводской, мурдагы. Товарный вид. Все, договорились. Ай, балдар, келгиле. Келип, если билбесеңер, адрести айттым, эттим, анан адрес таппасаңар, Инстаграмга, Тиктокко «Сапарбек байкеден келдик» десеңер эле. Скидка болот. Скидка, ой, скидка аласың. А биз скидка Не, алабыз, ооба. все, ладно, едем дальше. Рахмат, молодец. Давай, пока. Так, ассаламу алейкум. Бүгүн воскресенье. Охайо минасан дегендей. Встретился с моим любимым, уважаемым генералом. Досум. Досум менен. Вот, знакомьтесь, представьтесь, пожалуйста. Мен Асанбек Алымкожоев. Бир мындан 30 жыл мурун чогуу кубаевский курста окудук эле бир группада. Ошол кезекте таанышып, ошол кезекте дос болгонбуз. Ал кезекте Сапар Первомайскийде следователь, капитан милиции болчу. Капитан милиции болчу. Мен болсом спецназын, МВДнын спецназынын командири болчумун. Я рад, да, Ошол. что вы живы, здоровы. Бүгүн көрүп сүйүнүп атам. Мен дагы. Ошол эле бойдон экен, карасам, 93-жылдагыдай эле. Нет, я уже старый, ты чё? Ой, вот, балдар, тиги бүт баары биз менден сурайт Японияда жүргөнчү: «Сенин досторуң барбы, коллегаларың барбы?» — дейт. Бар, досторум да толтура, коллегаларым да толтура. Но такие обстоятельства, иногда время не совпадает. Кто-то в отъезде бывает, но жолдош генералга мен кызы менен киргем, нацгвардияга. Бир жолу келип кеткен. 90 жок, 2000 2006. 6-7-жылдары да. Ошондон бери жолугуша элекпиз. Жолуга Э, вот көрдүңөрбү, анан азыр болсо 20 жыл болуптур. Мени силер звезда кылып, тиги жака көтөрүп койдуңар, а мен жерде эле жүрөм, анан кой деп. Ну как я какой был, такой и остался. Вот подтверждение, ишенбесиңер, э. Ошол эле бойдон экен, даже жашы да өзгөрбөптүр. Нет, жашы өзгөрдү. Не, балдар, жөнөкөй эле кишимин. Подходите, здоровайтесь, обнимайтесь, фотографируйтесь, все. Ушундай наше пожелание, да. Вот все, никаких изменений, все как было, так и осталось, советское.